Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу замандаштар, саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Назарыңыздарда Обалгон Овондор аттуу музыкалык программабыздын кезектеги чыгарылышы. Биз Ысык Көл областынын Түп районунун Балбай айылынын таланттуу тургундары менен болгон көрсөтүүбүздүн экинчи чыгарылышын назарыңыздарга сунуш кылабыз. Азыркы учурда биз Каркыра жайлоосунун башында отурабыз. Нурпери фольклордук тобунун катышуучулары, мына ушул өнөрпоздор бүгүн да сиздерге жагымдуу ырларын тартуулап, өздөрүнүн таланттарын сиздерге сунуштамакчы. Анда эмесе биздин толкундан алыстабай туруңуздар, сиздерди алдыда жагымдуу ырлар күтөт деген ойдомун. Кыргыз журттун чегинде түп жергеси орун алып жайгашкан эл Кыргызстандын эң бир кооз жеринде Кыргызстандын эң бир кооз жеринде Чил эмгектенип жан баккан Маңдай терин тамчылатып даны тапкан Мекен болуп кейнен жайлоо Каркыраң Менет менен жайгышым ал баккан Менет менен жайгышым ал баккан Кусейиндей алым чыккан элимден Түгөлбайдай батыр чыккан жеримден Манасыдан Нуркаш ата Советбеги Абзый ата ыр төгүлгөн эринден Абзый ата ыр төгүлгөн эринден Кереметтүү көлдүн чыгыш тарабы Билбегендер аны издеп барабы Түп жергеси түбү эмес көлүмдүни Жашыл шибер гүл бакчалуу аралы Жашыл шибер гүл бакчалуу аралы Түп жергеси түбү эмес көлүмдүни Жашыл шибер гүл бакчалуу аралы Жашыл шибер гүл бакчалуу аралы Жашыл шибер гүл бакчалуу аралы Данеже, быйылкы жай сиз үчүн кандай болду? Быйылкы жай жакшы жылдардан болду. Баягы жаш кезде мен деген ырдап жүргөм чындыгында баягы өздүк көркөм чыгармачылыгында Көлтөр деген ансамблибиз бар болчу. Тиги Санташ орто мектебинен бүттүм. Санташ Түп районунан эле азыр ошо агайым келди бияка Көлтөр деген ансамбль менен ырдап жүрчүбүз. Анан баягы турмушка чыкканда ырдабай калдык да. Анан деген кийинчерээк анан ушу өздүк эме ушундай момундай топ түзүлүп Аскар чакырып калды. Бул Аскар аябай патриот жигит. Аябай ушу апаларды бизди көтөрүп ушу даражага жеткирип баардык Текебаев Төлөндү, Самат Болотовду, Тактан Турдубек, Тайкерзакев баардыгыбызды чогултуп
ансамбль куруп ушундай репетиция жасайбыз, абдан көңүлдүү жыргап кетебиз аябай. Анан аябай патриот бала да бул аскар бизди уюштуруп ушу чыгарам деп тырмышып, бизди чыгарам деп ушинтип аябай аракет кылат. Муну айтпай коюштун кереги жок, бул балдардын эмгеги аябай зор, бизди чыгарганга аябай. Ушу сиздерди фольклордук топко жаштарды аралаштырса болобу? Болот. Каалагандар болсо алса болот, эми мына Нурпери бар, дагы кошсо болот. Жаштардын кошулганы деле жакшы да биз үчүн. Фольклордун ансамбли абдан кызыктуу болот экен. Бул аябай жакшы. Профессионал ырчы болбогондон кийин үнүбүз ар кандай чыгат. Ушу Аскар Төлөн ушулар баары эмгектер аябай зор. Сиздерди элдик таланттар деп коет. Элдик таланттарды аябай такшалтты да мындай айтат. Азыр бизге кайсы чыгарманы тартуулаганы турасыз? Азыр эми мен сиздерге Камчыбек Жусуповтун Өмүрлөш болсом сизге мен деген чыгарманы аткарып берейин. Жакшы, анда угуп коелу. Абыстан барып иш менен кабылбай калдым сизге мен. Карашың канды дүрбүтүп калтырагай басты бүтөнөм. Карашың канды дүрбүтүп ай калтырагай басты бүтөнөм. Карашың канды дүрбүтүп калтырагай басты бүтөнөм. Сизге мен санага да салдым бүтпөгүн. Үшүгүн болдум талашып, түгөлө шабуусун сизге мен. Үшүгүн болдум талашып, ай түгөлө шабуусун сизге мен. Үшүгүн болдум талашып, түгөлө шабуусун сизге мен. Азапка да салдың бүтпөгүн. Өткөрүп бирге өмүрдү, өмүрлө шай болсом сизге мен. Өткөрүп бирге өмүрдү, өмүрлө шай болсом сизге мен. Өткөрүп бирге өмүрдү, өмүрлө шай болсом сизге мен. Капыстан барып иш менен кабылбай калдым сизге мен. Карашың канды дүрбүтүп калтырагай басты бүтөнөм. Карашың канды дүрбүтүп ай калтырагай басты бүтөнөм. Түшүгүн болдун талашып түгөлө шабуусун сизге мен. Шай болсун сизге мен. Өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Мен Туратбек Сабырбек, ошо Ичке суу айылында маданият үйүндө кызматкер болуп иштейм. Канча жылдан бери иштейсиз? 9 жылдан бери иштеп келатам. Өзүм кесибим мугалим. Кайсы сабактан? Сабагынан беребиз, анан сүрө, чиймелерден. Бул топко кошулганыма 5 жыл болуп калды. Ошол ушулар менен Ыргесеге чыгам. Андан сырткары ушул айылга өзүм ар бир көчөгө Ыргесе уюштуруп өткөздүм буюрса. Анан азыр эми жамааттар менен иштеп атабыз. Ушул жамааттар аралыгы ичинде Ыргесе уюштуруп. Көчө аралык. Жакшы экен. А бул ким демилгечи болду буга? Бул демилгечи ушу бизде Самат Чогуш дегенбиз. Анан ушулар аркылуу болуп чогуу иштеп калдык да. Бизде маданият үйүндө чогуу иштедирдик. Бул Корундай айылында, мен Ичке суу айылында анан бир айыл өкмөт болгондуктан ушу бир иштеп атабыз да. Айылда жашоо турмуш кандай? Айылда жашоо турмуш эми айылдыкы көпчүлүгү талаачылык менен, анан ушу көпчүлүк талаачылык менен
эмгектен атканнан кийин көбүрөөк ушу маданият жагына, элдин кичине маданиятын көтөрүп, жайкысын ушу көбүрөөк Бишкектен артисттер келет, ушу көбүрөөк эме кылышат. Анан райондуку келет, анан өзүбүздүн жамааттар, айылдар ушу постоянный эл менен тыгыз байланыштабыз маданият жагынан. Бүш өтүп атабыз. Көпчүлүгү шаарга кетип атышпайбы? Аларды ушул шаарга кетирбей, чет жерлерге кетирбей, биякта алып калуу мүмкүнчүлүктөр барбы? Ушундай бар, бирок бизде кичине райондон алысыраак болгондуктан ушу маданият жагына көбүрөөк эме боло албайбыз да, тартыла албай атабыз. Анан көпчүлүгү шаарга кетип калышат. Эми айылдык айыл, анан шаар жак кичине эмерээк да. Аяктан чыгыш кичине оңоюроок дейсизби? Абдан жакшы. Анда өзүңүздүн талантыңыз азыр күбө бололу, кайсы чыгарманы даярдап келдиңиз? Неден жаздым деген бир чыгарманы алып келдим эле, ушуну аткарып берейин. Неден жаздым, неден жаңылдым, эркелетсе мага тарынды. Жылдым жүрдүм өмөрүккен, жыра жылбай үнүм сагындым. Кайда кеттим, кайда жүрөсүм, жүрөк сүйгөн Биздин чыгармачыл топ алыскы Түп районундагы Балбай Баатыр айылында түзүлгөн Нурпери фольклордук тобунун чыгармачылыгы менен жакындан таанышып, ошон менен бирге айыл аралап, айыл тургундарына дагы микрофон узаттык. Ырчылар келип, бизге концерт койсо жакшы эле болмок. Бизде клуб жок, жок, садик жок. Ошо жол жээгинде болгону менен ошо бизде ошо маданият эле өнүгө элек. Балдар бакчасы болсо балдарды садикке берет элек. Балдар бакчасы салынып калса жакшы болот эле. Таптакыр эле болгон эмеспи же мурда? Таптакыр болгон эмес. Анан негизи эс алуу убагыңарды кантип өткөрөсүңөр? Бош убактыңар болобу? Айда келиңиз. Бош убактыбыз болот, бирок деген клубубуз жок болсо каяка барып эс алабыз биз? Эс алуу парктары барбы? Эс алуу парктары жок. Анча жылдан бери эле шайлоо болгондо эле мына клубду ачкантабыз, стадик ачкантабыз дейт. Андан келип бир депутаттар келгенден эле ушинтип кетет. Андан кийин бир дагы жолу мындай эме боло элек, сала элекпиз. Тоо эме болбой калат. Маданий жактан таптакыр өнүкпөй калган. Өнүкпөй калдык.
Мен биздин айылда деген арга жактан да пусим өз үстүндө эле ырчылар келип деген Бишкектен келип, же болсо кино көрсөтсө ошолорду көргүбүз келет. Ошондон маданияттуу үй жок үчүн көрө албайбыз, эч жерден көрө албайбыз. Балдар эч кандай эмеге маданиятка эмес жок. Же клуб жок, же клубубуз жок, же кино көргөн жерибиз жок. Ошо болгон эле көрмөнтүдө болот, болбосо жок. Жаштар эмне менен алектенет? Алектенгенде ар ким эле өзүнүн түшүгү менен эле. Биз азыр Балбай ата айылында турбайбызбы? Ооба. Бул айылда маданият, маданий жактан таптакыр артта калыптыр, же балдар бакчасы жок, же болбосо маданият үйү, клуб жок экен. Сиз Токтоян айылынын тургуну экенсиз. Сиздерде кандай айырмачылыктар бар? Бизде Токтоян айылы ушу түп районунун эң четки айылы болгонуна карабай, бизде маданий очоктор бар. Клубубуз бар, ошо клубтун башчысы болуп иштейм. Андан тышкары мына эки этаж мектеп спорт залы менен салынып атат, ФАП салынган. Эми мына бүгүн, мына азыр мен ошо жактан келип атам, бүгүн жанагы мини футболдун эмеси башталып атат, фундаментин казып башташты бүгүн. Бизде маданий борборлор көп, бизде айыл өкмөт 20 жыл болду, бир эле жигит айыл өкмөт болуп иштегенине. Бул көп-көп объектилерди салдырды. Мына биздин Карасаев айыл өкмөтү деп аталабыз. Карасаев айыл өкмөтүнө 3 айыл кирет. Ошо 3 айылды тең бирдей карайт дагы. Азыр мына тасмада биздин айыл өкмөттүн борбору болгон тасмада мына клуб салынып атат. Былтыртан бери мына быйыл үстү жабылып, ичи шубалып эметип атат. Бул биздин айыл өкмөт бул ушу элдин жашоо туруп социалдык объектилерге аябай көңүл бурат дагы ушулардын баарын ошо кишинин аракети менен салынып атат. Нурпери, кайсы ырчыларды жакшы көрөсүң, жактырасың? Каныке Эралиева, Атайбек Бөдөшов. Атайбек Бөдөшовтун ырларын ырдайт турбайсыңбы, э? Каныке Эралиева жекебиздин ырын ырдайт турбайсыңбы? Дагы кайсы ырларды угасың үйдөн, андан башка? Өзүм ырларымды мындай репетиция кылып ырдап турамын, аны угуп. Үйдөн ырдап турасың да? Апаң дагы ушул топко катышат экен, анан апаң экөөң ырдап репетиция кыласыңарбы? Ооба, ооба. Сен ырдаганда ырларды кантип тандайсың, ким тандап берет сага? Апам, Аскар атам, атам ушулар тандап беришет. Өзүмө үнүмдү ылайыктап тандап беришет. Жакшы, бүгүн бизге кайсы чыгарманы аткарып бересиң? Бүгүн Мен эркесиз замандын. Келечегиң кең болсун, алтындай балалыгың жакшы өтө берсин. Келечекте бир атактуу ырчылардан болушуңду каалайбыз. Өзүң каалаган ой максатыңа жеткин, бактылуу өмүрлүү кыз болгон. Аркечи, быйылкы жай сиз үчүн кандай ийгиликтерди алып келди? Жеке жашоо турмушуңузда, коомчулукта дегендей. Бала чакам аман, эл журтубуз аман. Ошо өзүмдүн 2 балам бар, 5 неберем бар. Өзүмдүн балам да музыкант, байыны оркестрде. Биздин жетекчибиз Кайырлы эже деген бар. Өзү 80 жашка келип калды. Аны айтпай кетсем да болбойт, менин кошунам. Ал киши өзүнүн шартына байланыштуу бүгүн келбей калды. Бүгүнкү биздин программага кайсы чыгарма менен келдиңиз? Мен өзүм Жыргалым деген ырым менен келдим. Үсөн Сындыковтун чыгармасы. Абдан жакшы, анда ошол чыгарманы көрүүчүлөрүбүзгө тартуулап коелу. Кыялын чертип кылдарым.
Түгөлбаева, сиз өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Өзүм Чоң Тогузбайлын тургунумун Түп районунда. Үй бүлөлүү, бала чакалуу болгом, небере чөбөрөлүү болгом. Кудайга шүгүр, эл арасында жакшы жашап жатабыз. Кайсы кесипти аркаладыңыз? Көпчүлүгүн спорт тармагында жүрдүм да, спорт тармагында жүрдүм. Машык туруучусузбу? Машык туруучу, коомдук машык туруучу. Спорттун кайсы түрү боюнча? Волейбол, көпчүлүк басымдуу түрлүгү волейбол боюнча балдарды өстүрдүм. Футбол боюнча дагы. Мектепте иштедиңизби? Мектепте иштеген жокмун, жок. Мындай эле жөнөкөй коомдук тренер болуп эле айылдын балдарын ушул районго чейин, областка чейин, Кыргызстанга чейин чыгардык. Жакшы. Азыркы учурда эмне кыласыз? Азыркы учурда пенсиядамын, үйдө эле, үй бүлө менен эле анча Юк ат, мен тигим. Анан азыр деле спорт таштабайбы, жүрөбүз дагы эле. Спортко дагы эле башыгасыз, э? Спортко дагы эле башыгабыз, дагы эле ойнойбуз. Волейбол районунун ичинде, область ичинде ойнойбуз, дагы эле жүрөбүз. Илешип. Жакшы, быйылкы жай сиз үчүн кандай болду? Эми быйылкы жай мен үчүн эмес, баардык эле жакшы эле болду го. Жеке жашоо турмушуңуз? Жеке жашоо турмушумда жакшы эле болду. Жакшы эле болду. Ийгиликтер болду буюрса. Бала бакырам аман эсен, эл журт менен чогуу чаран, эл кылган оокатты кылып атабыз, жакшы эле. Сиз жаштайыңыздан спорт менен алектенсеңиз, анан музыкага дагы жакын экенсиз да. Анан ушул топко канча болду кошулганыңызга? Мени бул топко кошкон болчу, Чымырып Турдубектин эмеси бар да, аскарлары болчу. Салым көп эле болду. Бунун бир өзүбүз фольклор топко алып келип кошкон ушу киши болду. Топ ток ойнойбуз да. Бир күн эле келет. Жүрүп атсын ыргесеге катышасың. Айланайын түккө бул ыргеседе кандай эмне кыламсың? Сен ойногон аспапты мен таап берем деди. Ошону менен урма аспаптарда ушул күнгө чейин жүрөм, ойноп жүрөм. Абдан жакшы. Бүгүн бизге кайсы чыгарма менен келдиңиз ошондо? Бул жерге Сенин менин издерим деген чыгарма менен келип, мен колдон келишинче аткарып берем. Анда ошол сиздин чыгармаңызды угуп көрөлү, көрүүчүлөрүбүзгө тартуулап коелу, андан кийин сиз менен дагы байлашабыз. Күмүш кым кап, жер жарылып көктөмдү. Көктөм булут мөлтүр жашын төккөндө, мен атайлап бир кайрылдым кечирип. Сен экөөбүз ойноп жүрчү өстөндө, мен атайлап бир кайрылдым кечирип. Сен экөөбүз ойноп жүрчү өстөндө. Элске албай ээлеп жаңгыр төккөнүм, жар буурунан түркүн гүлдөр издедим. Аларда жок бир ак эсте калыптыр. Сен экөөбүз чуркап өткөн өстөндө, аларда жок бир ак эсте калыптыр. Сен экөөбүз чуркап өткөн өстөндө. Көрчү көрчү өмүр чиркин шашканын, көзгө элестейт беш көгүлдү жаш чагын. Балалык кез эске түшүп ушунча,
билбептирмин жүрөгүмдүн сыздарын. Балалык кез эске түшүп ушунча, байкабапмын жүрөгүмдүн сыздарын. Билбептирмин жүрөгүмдүн сыздарын, жүрөгүмдүн сыздарын. Биздин программабыздын кийинки катышуучусу Бечелова Темиркан эжекебиз. Темиркан эже, сиздин биринчи эле атыңыздан баштайын, эмне үчүн Темиркан? Темирдей катуу болсун деп атаңыз койсо керек, э? Ушу ата энемдин 11-нчи баласы экен. Илгери көптөрүшкөн мен ушу. Мен Темирдей жаны бек болсун деп ушу ата энем, атам, рахматтуу чоң атам мен Темиркан деп коюпту. Кайсы жерде туулуп өстүңүз? Светлый Полянда. Ал кайсы районго кирип калат? Жетөгүз району. Айылыңыз кандай эле? Айылым аябай жакшы. Анын Светлый Полян деп атынан эле айтылып турбайбы? Ал кезде баягы орусташуу мезгилинде орусча. Азыр каталышы кандай? Азыр деле ошо Светлый Поляна. Сүрөттөп бере аласызбы? Эң кооз жакынакай жер. Жылы суулары бар, ушундай карагайлары бар, ар жак жактарда тоолор кичинекей кичинекей. Иши кылып жакшы жер. Кыргызстан эң эле жакшы жер деп өзү элечи. Кооз кандай жерлер бар. Өзү ушундай жерге туулуп калганыбызга, кыргыз болуп калганыма эле аябай сүйүнөм. Бала кезиңизде эмнеге кыялданчу элеңиз? Бала кезимде артист болсомун дечим. Анан орундалбай калды. Жок. Кайсы кесипти аркаладыңыз? Мен ошо связист болдум. Поштодо иштедим, байланыш бөлүмүндө оператор болуп иштедим, ОНЗ болуп иштедим, анан инспектор болуп иштедим. Ошо ушуларды аркалап келдим. Баскан жолуңузга өкүнбөйсүзбү? Жок, өкүнбөйм. Мына балдарым, Кудай буюрса, менин 5 балам бар. Жогорку билимдүү иштеп атышат. Кичинекейим 9-нчу класс. Ошо 8 неберем бар, Кудай буюрса. Жакшы. Балдарыңыздын жакшылыгын көргүз. Көрсөтүүбүзгө кайсы ыр менен келдиңиз? Азыр эми мен ошо тамаша айтсам күлөсүңбү деген ыр менен чыгып келдим. Абдан жакшы болот, анда көрүп коелу. Эже, айылда эмне иш кыласыз? Неберелерим бар, өзүмдүн 4 балам бар, 2 эркек, 2 уулум. Ошол балдарымдан 11 неберем бар. Азыр үйдө 4 неберем менен келин уулум менен үйдө отурам. Пенсияга чыккансыз. Каякта иштеш элеңиз? Бул мен 17-нчи училищада швейный фабриканы бүтүп, мен тикмечилик жагында. Андан кийин азыр ошол оору эмеме байланыштуу, азыр үйгө отуруп калдым эми. Кичинеден үйдө тигүү кылып, ошол элдин эмеси менен кичине бирдемекелерди тигип, элдин эмесин эметтеп туруп турам. Анан ушул жаш кезиңиздеги сиздин өзүңүздүн кыялданган
максаттарыңыз бар беле, ошол орундалды бе? Эмне болуңузда маселеңиз? Максат эмне? Ушул балдарым чоңоюп өстү, өзүнүн ой максаттарына жетет. Эненин тилеги ошо да, балдар бактылуу болсо, өнүп өссө дегендей. Анан ушул Нурпири фольклордук тобуна канча болду келип ырдаганыңызга? Нурпири фольклордук тобуна келгеним бир жылдан ашып калды. Мына ушул апалар жүрүңүз деп мени баягы кичине-кичине ушу ырдап койчу элем аркы тойдочу анан ошол эми жүрүңүз эже дегенден ошого келип кошулуп калдым эми. Нурпери тобу аябай жакшы, ынтымактуубуз аябай. Аскар деген жетекчибиз аябай кандай жакшы жигит, өзү ушундай бизди баардык жагынан үйрөтүп тиги ырды кандай туруурдай кандай тиги ырдаш керек жанагы эмне деп коет ошол ритм менен ырдаш керек ошонун баарын ырдоо манерасын үйрөтүп аткан турбайбы? Мындан аркы чыгармачылык ийгиликтериңиз арта берсин. Ушул топ менен өнүп өсө бериңиздер. Анан кайсы чыгарманы аткарып бересиз азыр? Мен азыр жайлоодо деген жайлоого келгенибизге байланыштуу ушу жайлоодо деген чыгармамды аткарып берейин. Эң сонун болот. Жайлоодо өтүп ырдымыр, жүрөгүм эмнегедир мырчымыр. Кара чынута бирип калганда ай, угулат музыкалуу бир сонуну. Турган канатым жок. Жайлоодо булак үнүнүн жыргап, теребелде сүйкүм добуш сүйкүм ырган. Кагазга нота бирсем түшүрсөм не ай, бул ырды жүрбөйт беле ар ким ырда. Аттиң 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 аттиң, музыкалык сабатым жок, кушка окшош уча турган канатым жок. Турган канатым жок. Аттиң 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 аттиң, музыкалык сабатым жок, кушка окшош уча турган канатым жок, кушка окшош уча турган канатым жок. Урматтуу теле көрүүчүлөр, өзүңүздөр жакшы билгендей биз Ысык Көл областынын Түп районуна караштуу Балбай айылынын таланттуу тургундары менен болгон көрсөтүүбүздү ушуну менен жыйынтыктайбыз. Каркыра жайлоосунда мына ушул Балбай айылынын тургундары Нурпери фольклордук тобунун аткаруусундагы чыгармалардан сиздерге тартуулап көңүлүңүздөрдү көтөрүүгө аракет кылдык. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта болуңуздар.